Кайсы жоктор эми эмне кылат? Күйөөсү жоктор деген элге даттанат. Мен элим эле айта аламын. Ушул Асема деген кыз кечке мага чалып, итсиң, акмаксың деп кыйкырып өкүрүп телефонду коюп салып атат. Мен айттым, кел жолугалык, сүйлөшөлүк, бирок ортодо бир улуу адамдар болуш керек деп. Мен улуу эжекелерден ошол суранат элем, улуу ырчы эжекелердин азырына чалып бизге коюбуздар ушпагыла деп аткан. Ошол Асемамдын мен экөөбүздүн ортобуздан сүйлөшкөн сөзгө сиздер күбө болуп бир точканы коюп берип койбосоңуздар, я с ней до этого разговаривала, но когда проходит где-то месяц полтора, у нее начинаются обратно бзики. Вот я просто не понимаю. Она целых 3 поста посетила мне. Ой, спасибо тебе огромное. Слушай, ну хватит уже, веди себя уже как взрослая девочка. Хватит уже звонить мне и потом бросать трубки. Асема, сенин кыларга ишиң үчүн эле жок окшойт. Целый постторду мага арнабай, андан көрө элге акча топтоп, медикаменттерди алып беришиңди сунуштайм. Жеке сага тийип калыптыр депсиң, ошол менин атымды атап бирок комментарий жазганда сен ошого жооп берген экенсиң. Мен эрим бар деп. Адамдарды эри бар, эри жок деп бөлбөгүнүң. Баарыбыз бир алыктын жараткан пендесибиз. Татнакай кыздарымдын атасы бар. Бактылуумун. Минтип адамдарды ушундай оор кырдаалда бөлүшүңдү туура эмес көрдүм мен. Улууларды сыйлап мен сени менен урушпайм. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн мен сени Аллах үчүн кечирем. Буга чейин улуу кызым Айманын -2-3 көзүнө аңырайган көзүн мен мага карыз болгон адамдай карайт деп абдан жаман сөздөрдү дагы айткан болчу. Анда мен эне катары дагы сени Аллах үчүн кечиргем. Башыңда балдар турат.